Ак Жол автодорожный өткөрүү пункту жана Казакстан тараптан Кордай автодорожный өткөрүү пункту жаңы модернизация болуп ачылып жатат. Биздин элдерибизди жалпы тарых, маданият жана кылымдарды карыткан салттар чындыгында байланыштырып турат. Илгертен кыргыз элинин достук мамилеси улуттар аралык ынтымактын ачкычы болуп келген. Ошондуктан баарыбызга кааларым: ушу жерибизде тынчтык болсун, элибизде ынтымак жана биримдик болсун. Эл достугунун алтын көпүрөсү болсун бүгүнкү ачылыш. Уважаемые премьер-министры, просим вас дать старт открытию пунктов пропуска. Поздравляем с торжественным открытием!